23 апрель китеп күнүнө карата ушу Бакаят райондук шаар куруу жана архитектура боюнча башкармалыгынын адиси болуп ушул жактан катыштык биз. Кыйын кыргыз китепти окуп ошол жерден 3-чү орунду алдык да. Жакшы ушундай иш чаралар болуп турса бул баардык жаштарга жана ушу башка чоңдорго дагы жакшы үлгү болот да. Могу китептерди алдык, сертификат алдык, анан дагы 1000 сом алдык. Мен Бакаят райондук эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын ишке орноштуруу көмөктөшүү бөлүмүнүн адиси болуп эмгектенем. Ошол азамат ушундай 23 апрелге китеп күнүнө карата конкурс болот дегенден биз дагы катышканбыз Кыйын кыргыз деген китеп боюнча. Жакшы буюрса байгелүү орундарга илинип ошондой сертификат менен китептерди алдык. Рахмат чоң. Эмне дейбиз ушул өсүп келе жаткан жаштарга, окуучуларга көбүрөөк окугула дейбиз. Дайым жаңы нерсени үйрөнүп, жаңы нерсени билүүгө аракет кылыңыздар. Ошо баарыңыздар китеп күнүңүздөр менен куттуктайбыз. Уюштуруучуларга чоң рахмат, жаштар саясаттан. Азыркы убакта өлкөнүн АКШда, Кытайдан, Европа мамлекеттеринде китеп боюнча анализ жүргүзөт. Канча адам китепти дайыма постоянно окуйт, канча адам. Жана бул жерден дагы китептин кандай билими чоң экенин аныктасак болот.